Азыркы күндө эки бейтаптын гемодинамический, ошол пересаженный баягы боору дагы чоңоюп, абдан жакшы иштеп атат. Азыркы кезде мынакей бирөөнүкү 800, бирөөнүкү 1 килограммга чейин жетип калды. Боор деген азыр бүт баардык ошол өзүнүн аткара турган функциялардын баарын аткара баштады. Бир дагы показательдери мындай четтелген жок да. Ошон үчүн бүгүн бул бейтаптарды биз үйлөрүнө чыгарып атабыз. Экинчиден, чыккандан кийин биз гепатологический группа түздүк. Алар деген Национальный хирургический центрде болот. Ошол жерде отделение ачылды. Ошол жерге келип, бир айда бирден анализдерин тапшырып турушат. Ошол жерден азыркы кезде именно супрессор деп коет, баягы отторжение болбош үчүн пересаженный боорчу, ошого именно супрессорлорду биз берип атабыз. Алар бекер ошолорду алат. Полностью баардык жагын, каражаттарын бүт баардыгы Садыр Нуркожоевичтин фондунан болуп атат. И кийинки кезде дагы дары дармектердин бүт баардыгы бекер буларга берилип турат. Специалисттерибиз күнү түнү карап, жакшылап эки мурун эки кызын донорлорду чыгардык эле. Алардын абалдары абдан жакшы. И бүгүнкү күндө биздин реципиенттердин дагы абалдары абдан жакшы.